Кылып атасың? Стоп, не трать меня здесь. Эй, тамак барбы? Тамак берчи. Отун кылып. Курсак ачты. Кылам азыр. Эми. Эмне кылып атасың? Өзүң ишиңди кылчы. Тамак кыл дейм сага. Эмне тугуп атпай атасың мени ара? Биз гендердик теңсиздикке каршыбыз. Гендердик теңсиздик кыргыз жергесинде эле эмес, дүйнө жүзүндөгү эң актуалдуу көйгөй болуп саналат. Аялдардын эркектерден зордук зомбулук көрүшү, эркектердин аялдарга айтылган кемсинткен сөздөрү — бул теңсиздик. Алардан аял менен эркек ар дайым бирдей укукта болушу керек. Алар эч качан бир кадам алдыда жүрбөш керек, ар дайым бирдей. Биз гендердик теңсиздикке каршыбыз. Теңчилик орносо, адилеттүүлүк кошо орнойт. Эне бактылуу болсо, бала бактылуу, бала бактылуу болсо, коом бактылуу. Энелердин көз жашын төкпөйлүчү, аялзатты кайгыртып сөкпөйлүчү, кыз жигиттер тең болуп билим алып, алга карай өсөйлү, көктөйлүчү. Баарыбыздын укугубуз бирдей эле, бири бирибизди кемсинтип чөкпөйлүчү.